Эсен Ниязбаевдин көпчүлүк убактысы короодо өтөт. Эриккенде көчөгө чыгып жерди тытып жаткан айыл тургундарын аңдайт. Кошулуп эмгектенүүгө мүмкүнчүлүгү жок 44 жашар жаран төрөлгөнүнөн арабадан тура элек. Азыр муну деле көрүп атпайсызбы, өзү коляскада эчтеке кыла албайт. Ошого жардам берсе жакшы эле болмок эле. Бирок сиздер дагы бир туугандар катары жардам берип турасыздар, Ооба, келип кетип жардамдашып турабыз, каралашып. Эсен мырза Кочкор районунун Исакеев айылында эски тамда жашайт. Жешилип бүткөн чатырын жаңыртууга иниси жардам берген. Эми үйдүн ичин оңдоого жардам керек. Биягы мынакей жарылып кеткен. Биягына тиретип койгонбуз. Ошол жагы 5 деп ойлойм, үй жагы 15 болуп кетти. Ушу муулар тиретип койгонбуз шу. Мынакей ушундай болуп жарылып кетти. Кол бияктан кол кирмес, мышык кирип чыгат бияктан. Он чын мышык кирип чыгыпчы да бияктан. Бул там бир нече жыл мурун орун алган жер титирүүдөн жарака кеткен. Үйдүн ээси өзгөчө кырдаалдар министрлигине кайрылгандай эмес. Ага шартымда жок дейт. Адистер үйдү оңдоого мүмкүн эместигин, анын ордуна жаңы там салыш керектигин айтышат. Бир жак жагынан бузулгандан кийин экинчи жагы да кетет. Ошончо кыш келип калганда жашай албай калат, башка абал болуп калат. Ошон үчүн кичине жазга чейин чыдап туруңуздар деп ошо биз да ошо суранып атабыз да ошондон. Могу кышты эптеп чыдап өтүп алса, анан жазында Кудай буйрса апрель май менен баштап ошо жардам берип. Кочкор районунда Өнүгүү прогресс партиясы ар тараптуу иш алып барат. Аз камсыз болгон үй бүлөлөрдөн тышкары айылдын инфраструктурасын оңдоо иштери жүрүүдө. Мында партиянын мүчөсү Жыргал Сагынбаевдин салымы зор дешет кочкорлуктар. Мулун ушул жолдун баары бүт эле аңдөң болчу. Анан бул 2-3 көчөгө дагы ким Жыргалбек кум шагыл түшүрүп, бир топ колунан келген аракетин кылып оңдоп берди. Аябай эле жыргап калдык. Кыян алып кетип, бул көпүрө такыр жок болуп, жол бөлүнүп калганда экиге. Көпүрөнү алып кеткен кыян. Бул жакта деген Кара Суу, Ормонхан, Кара Күнгөй 3 чоң-чоң 3 Кочкор районунун 3 чоң калкы деген машина транспорт каттамы жак такыр жок болуп калган. Кыян алып кетип, көпүрө талкаланып калган. Өнүгүү прогресс партиясынын мүчөсү Сагынбаев Жыргал ушу биздин айылдын элдерине аябай чоң салымын кошту. Ушу көпүрөнү жакшынакай кылып оңдоп, салып, өз күчү менен элге аябай чоң жардамы тийди. Эми суу ташкындаса да коркунуч болбойт. Көпүрө менен кошо дарыяны жээктей дамба курулган. Биздин Кара Суу айылында таза суу маселеси куруштурган. Убагында акча төлөнбөй таза суу чыкпай калган күндөр болуп, элдер көп арыз армандарын айтып жүрүшкөн. 50 000 сомдой бересебиз бар экен. Анан ушундай бересебиз бар экен, Жыргал Сагынбаевич ушуга жардам бере аласызбы десек, өзүнүн жанынан налич баягы накталай 40 000 сом берген. Кочкор райондук маданият үйүнүн аянты жергиликтүү жаштардын эң эле жакшы көргөн эс алуу жайларынын бирине айланды. Совет маалынан кийин каралбай калган аянтка 2 жыл мурун орнотулган бул танк эстелиги жардам берди. Афган согушунда курман болгондордун элесине арналган бул эстеликти Өнүгүү прогресс партиясынын мүчөсү Жыргал Сагынбаев каржылаган. Азыркы кезде партия айыл чарба жаатында иш алып барып, жакын арада Кочкордо жаңы МТСтин ачылышы күтүлүүдө.